Assalamu alaikum менің катталуучуларым. Кандайсыңар? Бүгүн 9 март 2026 жыл. Мен азыр Аксай районунун Кызылжар айылында турам. Бул биздин үйүбүздө өскөн кадимки Баткендеги айгүл гүлү. Кантип бул жакта өсүп калган дебейсиздерби? Бул 20 жыл мурда апам Баткендин кызы ошол жактан эксперимент катары мунун тамырын жана пияз сыяктуу тамыр болуп, ошону алып келип эксперимент кылып, көктөр бекен, гүл болот экен деп отургузганда, андан бери 20 жыл өттү. 7 жыл бул жерден жөн эле моундай болуп чыгып эле гүлдөбүчү да, 7 жыл ушинтип чыгып жүргөн. Кийин 8-жылынан кийин гүлүн ачты да монтип. 12 жылдан бери, 13 жылдан бери мына ушинтип жыл сайын 2ден, 3дөн, 4дөн ушинтип гүлдөйт. Мынакей, быйыл дагы бул жерде экөө, тиги жакта бирөө гүлдөдү, үчөө гүлдөдү. Мына могу мисалы үчүн гүлдөгөн жок быйылчы. Ушундай аябай назик гүл экен, анан муну аябай кастарлап карабаса, бул гүл болуп кетиш да кыйын экен. Муну коргондоп койгон апамчы. Караңыздарчы кандай сонун, уникальный гүл да бул. Гүлдөп туруп, үстүнө дагы монтип дагы жалбырак сыяктуу майланышып жылтырап турат. Бунун жалбырактарчы карасаңыздар. Мына сонун. Бул жерде азыр 2 гүл бар. Мына болсо 4төө. Ушул мына быйыл Кудай кааласа 20 жыл болду ушу биздин үйдө өсүп атканына. Көпчүлүк таң калат, муну кантип өстүрсө болот депчи. Муну эми чын келгенде апам кастарлап аябай жакшы карап анан гүл болду да. Гүл болуп кетиш аябай кыйын экен мунун. Бут тебеленип калса эле болду, бутун тийип калса болду, бул чыкпай коет экен ушундай. Ошон үчүн Баткенде жана тоодо эч ким баспаган жерде таштардын арасына чыгат экен да бул. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Ушул видеого лайк басып, комментарий жазып, бөлүшүп коюңуздар. Ушундай уникалдуу гүл да. Эми муну орустар императорский рябчик деп да коет. Анан жөнөкөй рябчик деген да бар. Бирок ал айгүл гүлүнө окшойт, ал башкача. Ал мындай эмес. Императорский рябчик деген ушул сыяктуу. Ал Түркияда дагы бар деп айтышат. Ушу биздин Баткенде. Бирок монтип биздин Аксыда ушинтип гүлдөп келатат. Эми азыр мунун жылда баягы гүлүн ачып, бул 15 күндөй эле турат да гүлүчү. Андан кийин гүлдөрү эме болот, жок болуп кетет мунун. Соолупчу. Ошондо уругу анча-мынча уругун апам алып койгон дейт. Уругу бар үйдөчү. Бирок ал кандай болуп гүл болуп кетеби, жокпу билбейм. Караңыздар, сонун Могу жерде дагы фиалкалар бар, мына көрүңүздөрбү? Фиалка. Тим эле көп биздин үйдө бул. Роза болсо мына эми монтип келатат, роза гүл. Бул айгүл болсо гүлдөдү. Бул жакта болсо жок азындар бар эле, бирок жок азын эми монтип тийип келатат, көрүңүздөрбү? Мынакей. Эми. Могу жерде бир сары гүлүбүз. Мынакей. Дагы ушуну апам гүлдөр. Фиалкалар жерде анча-мынча бар. Лайк басып коюңуздар. Каттал электер болсо катталып коюңуздар.